Но мындай төшөктөрдү, килемдерди, паластарды эми жай келгенде, күн жылганда жууйм деп убара болбоңуздар. Таза килем, килем жуучу жайы атайын ушундай бир сушилка алып келиптир. Кышында деле, жайында деле жууй беребиз дейт. Баягы иштөө апаларыбыз кыйналып атчу да, но мындай төшөктөрдү жууш үчүн жибин баарын сөкчү, туурабы? Ооба. Анан муну кайра кабып, кайра жууп, эки үч жумуш кылып, ушу менен убакыт өтчү да. Азыр эч нерсе кылбайт, алып келип колуңарга карматат. Бир төшөккө 350 сом. Ооба. А өзүңөр барасыңар, алып келесиңер, жуйсуңар, кайра жеткирип бересиңер. Ооба, Талас ичинде ушундай кызматыбыз бар. Бул жактан Көк Токойдон ылдый жактан Ак Калпакка чейин доставка Талас ичинде общий бар. Канча объемго? Объем 1500дөн өйдө заказ бергендер болсо, бара беребиз. Өзүңөр алып кетиңер. Өзүбүз алып кетебиз, кайра жеткизип беребиз Талас ичинде. Сушилканы алып келдиңер. Буюрса, алып келдик сушилканы. Баягы центрофуга иштеп атат. Центрофуга, роторный машинка бүт иштеп атат. Баары иштеп атат. Иштеп атат. Жакшы болуптур. Эми мындай погоданы карабай эле ишти кыла бересиздер. Ооба, погодага карабайбыз эми, кудайым буюрса. Өзүңөрдүн конкуренттериңе салыштырмалуу кандай өзгөчөлүктөрүңөр бар дагы? Өзгөчөлүктөрүбүз: килемдерди үч этаптан менен жуабыз, үч этап менен. Төшөктөр полный, төшөктүн эки бети жуулат. Андан кийин килемдердин баарын чогултабыз, проверкадан өткүзөбүз. Өзүнчө местобуз бар ошонун ичинде, биякта местодан өткөзүп, бүттүгүн проверкадан, үстүндө тарай турган килемдерди тарап. Баягы таза жуулду, таза Таза жуулбай калдыбы, ооба. баарын текшересиңер. Текшеребиз. Андан сырткары өзүбүздүн парфюмдарыбыз бар, бүттүгүн ухаживать этип, баардыгын парфюмдан сээп, буюрса, дагы өзгөчөлүктөрдү киргизгенге аракет кылып атабыз. Кудайым буюрса, дагы киргизебиз. Кыскасы, кир жыттанган килем төшөктү алып келип, таза жыттуу төшөк, килем алып кетип калат экен да. Ооба. Бул жигиттер местосын алмаштырган, ошого мен силерге келип реклама тартып берип атам. Эски местого издеп кардарлар убары болуп атат экен дейт. Мурда Ленина көчө менен Алымбекова көчөнүн бурчунда болчу да, азыр эми номер 4-мектептин тушунда «Таза килем» деп жазылып турат. Ошол өйдө бараткан оң тарапта, ошол жерге келе бересиздер. Калганын экранда номерге чалып, дагы толук маалыматтарды ала аласыздар.